Сиз айткан чакырган жериңизге келдик. Ассалому алейкум, кандайсыңар, жакшыбы, туугандар? Караңыздар, дагы сиздерге бир өтө Москвадан кайрылым, туугандар. Ушул Москванын ичиндегилер, Россия, Новосибирь, Магадан, туугандар, ушул кечеги Хамзаттын оорусунан, туугандар, ушул бир үй бүлөдө эки бала бар экен, туугандар. Эгерде ким мына ушул Кыргызстандын кайсы облустан болот, кайсы шаардан болот, кайсы жерден болот, туугандар, көргөндөр болсо, сиздерден сураныч. Мына караңыздар, өзүм көрүп, өзүмдүн жүрөгүм чыдашты, туугандарчы, ушул ооругачы. Мен болсо, мына караңыздар, мына ушул эки жаш баланы, мына караңыздар, Хамзат менен Арсландын оорусундай бирдей ооругандар, туугандар. Өзгөнү каерден болосуздар? Саламай. Саламатты. Атыңыз ким? Асан. Өзгөндүн туугандар, өзгөндүк туугандар. Жок дегенде Өмүрбек бир баламды сактап калайын деп, туугандар, ушул жерде бизге кайрылгандан биз дагы келип, туугандар, өзүбүздүн көргөндөн көрүп, көзүм чыдабастан отурам ушул жерде. Баардыгын сиздерге ушул Асан байке өзү дагы түшүндүрүп кетсе керек. Асан байке, кандай оору менен кандай болуп атат, бул нерсени айтып кетсеңиз. Ошо Хамзалардын оорусундай ооруйт булар деле кичинекейинен. А биз мына кичине немесин, чоң кызды өчүштүрүп алганбыз. Чоң же өтүшүп кеткен деп атасыз. Ооба. Кудайым буюрса, мындай дебең, муну сактайбыз, баардыгын сактайбыз, кудай кааласа. Ошентип айтышкан, азыр жакшы неме. Ушу кыргыз эли менен кайрылып кетет элем. Ушул балдарыма кайдыгер карабай, аз болсо дагы жардам берип коюштарын сурап кетет элем. Ушул видеону группага бөлүшүп коюңуздар, бар группага. Ушул бүгүндөн баштап, туугандар, аракет кылайлык. Өзгөн элим, келиңиздер, бир штабка келип туруп, метро Щёлковский офиске келиңиздер. Ушул жерде бир жардам берип берейикчи байкеге, Асан байкеге. Асан байке, көп ойлонбоң, кудай кааласа, биз барбыз, кыргыз элибиз бар. Ар бирибизге 50 сомдон болобу, 10 сомдон болобу, 1 сомдон болобу, туугандар, келиңиздер, жардам беришиңиздерди биз өтө күтөбүз. Жардам бере албасаңыздар, туугандар, ушул видеону группага тараткызып туруп, барынча бөлүшүп коюңуздар. Сиздер менен Асан байке, алдарыңызда кимдер болот? Бекдөөлөт. Ким атыңыз? Даниэль. Туугандар, ушул байке менен өзүбүздүн балабызды сактап калайлык, туугандар. Ушунда сизге канча акча керек болуп атат? Бизге азыр ушу балдардын леченияларына ушу 9 миллиондой акча керек болуп атат. Ушу кыргыз эли менен суранып кетет эле, ушул балдарымдын лечениясына колуңуздардан келишинче жардам кылып коюңуздар. Орозо күнүндө. Кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Бизден кайтпаса, Алла Тааладан кайтсын. Мен өзүм карапайым калкым, ушу эки балабызга ушу жардам беришиңиздерди абдан суранып кетемин. Орозонун күнүндө, ыйык күнүндө ушул жака чейин келдик. Биз ушул уколдон аябай үмүт, аябай чоң үмүт менен турабыз азыркы учурда. Бизге да ушу кайрымдуулук кылышыңыздарды, ушу колуңуздардан келишинче 5-10 сом болсо дагы топтогонго жардам берсеңиздер абдан. Туугандар, ушунун оорусу дагы Хамзаттын оорусу кандай оору болсо, ушундай оору экен. Бир үй бүлөдө, туугандар, эки бала. Эки баланы сактап калайык, туугандар. Келиңиздер, барынча группага бөлүшүп, 1 сом болсо дагы, 10 сом болсо дагы, колуңуздарда жок болсо дагы, группага бөлүшүп коюңуздар. Сиздердин эң күчтүү жардам ушул. Өзгөнүн эли, келиңиздер, бир жакшы бир жардам бериңиздер. Ушул бир үй бүлөдөгү эки нерсени сактап калайык.